Чыкты. Саат түнкү 2. Кошуналарым жаман көрсүн, бирок Кыргызстан эми алтын үчүн чындап мына мурушташат. Мунарбек, алга! Соседтер, кечирим сурайм. Акжол Махмудов поздравляет Кеничиро Фумита с золотом Олимпиады. От тебя тоже ждали золота. И ты сам, я знаю, ехал только за этой медалью. Чего не хватило, на твой взгляд? Что пошло не так? Если честно, я пока анализы не хочу делать. Сейчас турнир закончится, поедем домой, сядем с тренерами, и тогда, наверное, будет видно. Показалось, вот, что в финале чемпионата мира и вот здесь чуть-чуть, видимо, травма или что-то мешало, казалось, да? Потому что я знаю твою настоящую форму. Она, ну, наверное, более монолитная. Мы знаем, как ты можешь бороться. Что-то мешало, да? Были моменты, но подробно тоже ничего не хочу пока говорить. Ну, просто я имею в виду, что я знаю тебя как настоящего мужчину, который всегда борется до конца, невзирая на травмы, и никогда не жалуется. Но видно было, что что-то мешает. Потому что Акжол Махмудов способен сделать больше. Были моменты, да, вы правильно говорите, но спорт, видите, бывает иногда проигрыши, иногда победы. И в любом положении, я думаю, можно говорить, альхамдулилля, я доволен тем, что я сегодня имею. Акжол, на прошлой Олимпиаде было серебро, здесь бронза. И кажется, как будто бы, ну, не по нисходящей, но вниз чуть-чуть я спустился на одну ступеньку. Но это, возможно, шаг назад для того, чтобы сделать два вперед и все-таки забраться на высшую ступень пьедестала на Олимпиаде в Лос-Анджелесе. Я думаю, что ты ее держишь в уме. Иншаллах, очень надеюсь, что так и будет. Несколько слов кыргызским болельщикам. Они, я знаю, переживали, нервы свои оставляли у экранов. Что можешь сказать? Ассаламу алейкум, урматтуу биздин мекендештер, урматтуу кыргызстандыктар, баарыңыздарга чоң рахмат. Силердин колдооңуздарды экран артынан болсо да сезип аттык. Бияка келип колдоп кеткен кыргызстандык мекендештерибизге терең ыраазычылыгымды билдирем. Силердин колдооңор бизге ар дайым күч кубат берип, биздин ийгиликтерди багынтышыбызга чоң күч кубат берип турасыңар. Чоң рахмат. Роман, поделись, пожалуйста, эмоциями от завоевания бронзы. Сегодня ты стал медалистом Олимпийских игр в Париже. Саламатсыздарбы. Бул Олимпиада оюндарына көп даярдандык, көп мээнеттендик. Албетте, алтын үчүн келгенбиз, бирок ушундай буйрук экен, ушундай коло байгеге ээ болуп отурабыз. Буга дагы шүгүр. Эми буюрса, муну менен токтобостон, келе жаткан дагы 2028-жылкы Олимпиада оюндарына жакшылап даярданып, ал жактан алтын утуп келебиз деген чоң ишеничим бар. Бул менин эле жеңишим десем, чоң катачылык болот. Бул баардык бизди колдогон кыргызстандыктардын, менин жакындарымдын, бир туугандарымдын, агайларымдын баардыгынын жеңиши. Ушул баардыгына терең, баарыңарга терең ыраазычылык. Ушул мамлекетибизди ушинтип колдоп, ушунчалык бизге тренировка кылганга жана башка условияларды түзүп берип атканга ушу мамлекетибизге терең ыраазычылык, спорт комитетине терең ыраазычылык, ошо врачтарыбызга, баардыгыбыз, командадагы балдарыбызга, баардыгыбыз биригишип, ушундай чогуу ынтымактуу иш алып баргандын ушундай жыйынтыгы десем болот ушул нерселер. Кудайым буюрса, дагы келе жаткан могу эртеңки жана башка вольниктер, кыз күрөштөр, өзүбүздүн балдарыбызга жана ийгилик кааламакчымын. Бизде боксер бала Ушмак ага да ийгилик кааламакчымын. Ошо баарды буюрса, Кыргызстан Олимпиада алтын медалга суусап жатат. Кудайым буюрса, Кыргызстанга ушу алтын медалды алып кетели. Если бы была возможность сейчас перебороться ту полуфинальную схватку против Фумиты, что бы сделал иначе и вообще как бы боролся сейчас? На основании того, что ты испытал в той схватке вчера. Фумита жакшы даярданып келиптир. Именно изучать этиптир мени, кандай күрөштү, туура тактика коюп келиптир. Менин коронный сол захватыма эч киргизген жок. Эгер кайта баштан күрөшсөк, мен ойлойм, кичине сактанып күрөшмөкмүн. Тиги 4 балдык бросогу жок болгондо. Такыр схватка башкача болмокпу деген ойдомун. Ошондуктан эми бул ушундай буйрук экен, муну эч качан артка кайтара албайбыз. Аллахтын ушу буйругуна баш ийбиз. Буга да Кудайга шүгүр. Фумита продемонстрировал красивую волевую олимпийскую историю. Он у себя дома 3 года назад проиграл в финале, уступил как раз-таки кубинцу Луису Альберту Орте Санчесу, но не опустил рук и вот здесь, на следующей Олимпиаде в Париже, все-таки завоевал золото. Ты вот здесь уступил в полуфинале, и я уверен, что на следующий олимпийский поход ты тоже пойдешь за золотом, и, возможно, вот эти ошибки, которые были допущены здесь, они станут для тебя трамплином для твоего роста. Сөзсүз, бул мен айтып өткөндөй эле, баардыгы жакшылыкка. Балким, ушул олимпиададан үчүнчү орун мен үчүн жакшыдыр. Дагы жакшылап даярданып, келе жаткан Олимпиада оюндарында сөзсүз алтын үчүн болгон күчүбүздү салабыз. Ну вот после выступления в Париже можно сказать точно уже, что Кеничиро Фумита соперник номер один для тебя, и ты ждешь реванша как можно быстрее? Конечно, эң башкы фавориттердин бирине кирет. Бул менен дагы схватка кылгым келет астыда. Эгер мүмкүнчүлүк болсо, чыгып, андан дагы жакшы күрөш көргөзүп, аны кайта реванш алгым келет. Кудай буюрса, ал күндөр деле алыс эмес чыгар. Я держал палец на кнопке play в надежде запечатлеть твой фирменный кульбит после завоевания бронзы, но ты этого не сделал, тем самым давая понять, это будет только после золота. Я прав? Албетте, бул бир гана алтындан кийинки сүйүнүчтөр жана ошо бизди колдоп келген элдерди көбү күтөт. Ошондой эле. Весь Кыргызстан за тебя болел. Алтындан кийин, буюрса, эмки олимпиадада сөзсүз сальто болот. И ты порадовал и всех, и в том числе меня. Поздравляю тебя от души с победой и желаю как можно больше добиваться положительных эмоций и двигаться только вперед. Рахмат. Барга.